Урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, бүгүн Кадамжай району Кара Дөбөдөн бир жакшы дыйкандын аты сатууга чыгып калды. Өтө сыны келишкен, темир көк ат экен, туугандар. Жашыны 7 жаш дейт. Мынакей, 7 жаш экен, үстүдө мына ташы палбан турат азыр. Өтө өзү бир чоң суммага келген дейт. Азыр ээсинен дагы бир толук маалыматты алып беребиз. Ат өтө чоң экен. Бою, туугандар, 1,70 плюс. 1,70ке либо евро уровень менен келип туруп өлчөп ала берсе болот, Таш, а? Болот. Болот. Таш, сенин боюң канча? Меники 1,68. 1,68, э, мынакей. Ташынын бою 1,68 экен. Бир түшүп болгон ташы. Өтө чоң жылкы экен. Мынакей. 1,70ке евро уровень ге өлчөп ала бересиздер. Путу колу жоош, жеп ичи тээп тиштебейт, э? Жок. Алым. Таза. Таптаза. Жеп ичи жакшы, улагы гарантия. Улагы гарантия. Өтө катта сумма акчага келген. Ошого акчага байланыштуу сатабыз деп калды. Ha, Акча керек болуп калды. Бастыра бергин, аркаңы соорларынан тартайлы. Улагына гарантия дейт, туугандар. Таблолору бар экен бул жылкыдачы. Эгерде ошол көргөндөр болсо, ошо таблолордон көрсө болот. Мынакей. Өтө темир көк келген. Бою 1,70 плюс экен. Бой евро уровень ге каалагандай өлчөп алсаңыздар болот. Болду, ушундай токтот, Таш. Азыр чаап көрсөтпөйбүз дейт. Бирок алым өтө күлүк чаап жүргөнмүн дедің, э? Күлүк, Өтө күлүк чаап жүргөнмүн дейт. Мындай табросу бар экен. П18 16 деген табросу бар экен. Эми бул таброну ким баскан экен? Мына буттары. Үстү кандай экен, Ташы? Үстү жакшы экен, ака, өзүгө жараша толук экен. Үстү өзүгө жараша экен. Мынакей. Жашы 7 жаш. Улагыга жооп бересиң, а? Жок, гарантия. Любой топко барып чабап көрө берсин. Любой топко алып барып чаап көрө берсе болот. Дагы бастырып кой, Таш. Такага такалаттыңбы, такалатпадыңбы? Кечээ такалат, 4 күн болду такалаган. Жоош эле экен такага? Жоош, такага жоош бар. Такага жоош дейт. Жашы 7 жаш экен. Мына жазга 8 жаш болот дейт. Болду, кайтара бер. Оорулары мына болду, ушундай көкүрөктөрү, мына баштары тугунда как калладан экен. Эми алым, бул баардык кызык жери ушул акчада да. Акчасын канча дейсиң, алым? 8000 доллар. Кичине кеми болот, а? Кеми бар. Мынакей, 8000 доллар кеми бар дейт. Ушул келип алым Кара Дөөдө, ана Кадамжай району Кара Дөө, эмне деген айыл бул? Кара Кожо айылы. Кожо айылы. Кара Дөө Кожо айылыга келсеңиздер, ушул ат ушул жерде болот. Алым, телефон номерди айтып кой. 220 220 200 200 880. 880 номериге кайрылсаңыздар болот.